Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен сиздерге салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылында турабыз. Көтөрмөдөн жакшы, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, өтө курчат көрүнөт. Ушул көк ат сатууга чыгат экен, туугандар, Тилек чабандестен. Тилек чабандес да жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Тилек маалыматты берет буюрса. Тилек, ассалому алейкум! Ассалам. Ден соолук жакшыбы, Тилек? Иштер жакшыбы? Жакшы. Аттын курчу келген окшойт, а? Аттын зору келди ака. Ассалому алейкум, иштер жакшыбы? Жакшы. Каш кабак башкача го аттын. Кашкабактуу. Мына көкүрөктөрү дагы мындай зор ат келиптир, а? Көкүрөктөрү дагы жуу. Мындай тездигидеги ат кам эле болсо керек. Ат ракета окшойт, а? Кое бер дейт го только эле. Эми аттын маалыматын берели, Тилек. Бул тавролору дагы турабы аттын? Аттын тавросу бар. Ат күчтүү жерден келди. Күчтүү жерденби? Күчтүү жерден келди. Так. Чомчу адам ат келбей турган жерден келди. Каерден келди мына? Бишкектен келди. Бишкектен, аха. 77 деген конзолуктан келди. А, легендарлык конзаводдук экен да, а? Конзавод. 77 болсо, тавролору барбы анда? Тавролору бар. Жылы, тавросу бар. 19. Бул жаш эми. Жаш ошондо азыр 23. 4 жашта. 4 жаш экен, а? 77 конзаводдон келиптир да жаныбар, а? Ооба. Бастырса эми мындай чаткаяктарын дагы көрүңүздөр аттын. Өтө тез ат көрүнөт. Көбүңүздөр, көпчүлүк билсе керек, 77 конзаводдон да жакшы, күчтүү аттар чыгып келатат, ич таза кандуу аттар чыгат. Аттын кучтугун көрүп турасыздар, туугандар. Каккандай кетип атат. Тилектин колунда мен камчы көргөн жокмун, көргөнүмү көргөндөй айтып коюшум керек. Жылоодо экен, а, Тилек? Ат жылоодо. Башында жаман бийик кармайт экен, а? Моюнду тик көтөрүп токтот. Эми мына дене мүчөлөрүнү, төрт казыгыны тартып алайлы. Төрт туягы таза. Таза. Ишик эмелери жок? Жок. Ден соолугуна жооп бар. Ден соолугуна жооп бересиң. 4 жаш дедиң, э? 4 жаш. Бою канча чыгат, Тилек? Бою 70ке барып калабыз. Өлчөп көрбөдүм. 70ке барып калса керек. 70, 65тен бийик, э? 65тен бийик. Мындай эме көрүнүшүнөн эле эми бул тээп тиштеп жаман өнөрү жок бекен? Жок. Атка кличка койдуңбу, койбодуңбу? Легенда деп койдум. Легенда. Легендарлуу 77 конзолуктан чыккан ат да. Ошого мага келгенде легенда деп койдум. Легендарлуу аттар чыгат деген, а, 77ден? Легендарлуу күчтүү аттар чыккан 77 конзолуктан. Ошого легенда деп койдуң. Чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Жебечи кандай, такага турушу кандай? Жебечи такасын өзүм тактым, такасын. Таканы өзүң такаладың? Ооба. Э, машалла. Таканы эле такалап койдук. Чаткаяктары да, бурулуштар да жаман резкий го. Эми кичине атты буруулорун көрсөтөбүзбү, кичине тездигини? Тездигин көрсөтөбүз, буруулорун. Бир айдачы, чабандес, эми көрөлүчү атты. Мындай атты өзүңүздөр мына көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Портерди өткөрүп берели. Мына портер дагы келип калды. Эми мына тездигини көрсөтүп берем деди, чогуу күбө болобуз. Мынакей, кое берсинчи, кичине узагыраак кое берип көрсөтүп берем деди. Мына камчы иштеген жок жаныбар, э, машалла. Күлүп экен жаныбар, чаңыткан бойдон кетти. Мына көчөнү өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул көргө видеодон кандай чыкты дагы билбейм. Алдына келип атты минип көрсөңүздөр, өзүңүздөр билесиздер. Токтот, токтот, Тилек, эми көп чаба бербе. Токтотпой чапчу күлүк нерсе экен, а, учкаяк. Күчтөрү дагы зор. Ончо ат жетпесе керек бул атка. Өлчөмчү ат жетпейби, өзү эмесинен көрүнүп турат. Эми породасы кандай экен, Тилек? Породасы ошо конзолуктан чыккан да. Эми ал жерде таза кандуу Таза кандуу, жылкылар чыгат да бүтүн. Таза кандуулар чыгат эле. Эми Без камчы эле мына. Жок. Өтүктө дагы камчы жок экен, а, Тилек? Жок. Легенданын баасына токтолойлу, Тилек. Баасын угайлычы эл менен. Мына, конзаводдон чыккан аттын баасы кандай болду легенданын? Аслака, бул атты алышым кыйын болду. Жабыштырып эле айтам баасын, сата турган. Сата турган кылып туруп. 5300. 5300 доллар. 5300 доллар. Жакын элеби? Жакын жер. Доставкалар болот, а, буюрса? Доставкасы болот. Эми номерлериңди айтып өтсөң. 771 менен. +996 771 менен. 82. 82. 26. 26. 15. 15 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Мына, буроолорун дагы көрүңүздөр. Саламатта калыңыздар, туугандар.